Орусиялык студенттер массалык түрдө Бенни Бенасинин Satisfaction клибине пародия тартып, аны социалдык тармактарга жарыялашууда. Эң алгачкы видео 2018 жылдын 16 январында Ульяновск шаарындагы Жарандык авиация институтунун студенттери тарабынан тартылган. Бул видеону ачып көргөндөр бир күн ичинде эле 1 миллиондон ашып кызуу талкуу жараткан. Видеодо студенттер ич кийимчен жана баштарына фуражкаларын кийип алып бийлешет. Бул окуяга байланыштуу Орус авиациясы иштейликтеп студенттерге тиешелүү чаралар көрүлөрүн билдирген. Ал эми окуу жайынын ректору студенттерди мындай жоругу үчүн окуудан четтетүү чечими кабыл алынышы керектигин айткан. Мындан улам орусиялык студенттер авиациялык окуу жайдын студенттерин колдоо максатында массалык түрдө пародияларды тартып интернетке жарыялай башташкан. Италиялык продюсер Бенни Бенасинин Satisfaction клиби 2003 жылы жарык көргөн. Ырдын сөзү эки гана саптан туруп эротикалык маанини камтыйт.